Бисмиллахи рахмани рахим. Альхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля. Кареке бир даярдангыча мен, Кареке азыр кереметтүү Курани Каримден Касас сүрөсүнүн 23-аятынан 28-аятка чейин окуйт. Касас деген сөз кысса, аңгеме. Курандагы аңгемелер бүгүнкү кээ бир жазуучулардын аңгеменинен өзгөчө айырыланат. Бүгүнкү жазуучулардын көпчүлүгү адамдын ичиндеги туура эмес ой пикирлерин ойгото турган, туура эмес жолго багыт бере турган кыссалар боло турган болсо, кереметтүү Куран, Аллах табарака ва таала: «Факсусил касаса лааллахум ятафаккарун». Э, Мухаммад, үммөтүңө Курандагы кыссаларды айткын, балким алар пикирин, оюн жүгүртүшүп, сабак алат дейт. Аллах кереметтүү Куранда: «Нахну накуссу алейка ахсанал касас». Биз сага Курандагы эң жакшы аңгемелерди биз айтабыз дейт Аллах Таала. Аңгемелердин эң улуусу. Курандагы аңгемелерди уккан кезде, урматтуу мусулман бир тууганым, ыйманың күчөйөт, көзүңдөн жаш агат. Балким, уктап жаткан Аллах жараткандагы фитратың ойгонуп, ыйманда, исламда, ибадатта, шармы хая, уяттуулукта, намыстуулукта боло турган бир ойгоно турган нерселер. Кереметтүү Куран жөнөкөй жомок эмес. Курандагы кыссалар баардыгы ибрат, чоң сабак үчүн. Азыр сүрөнүн аты да, аталышы ал Суратул Касас, аңгемелер. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын баардык кереметтүү Куранда келген кыссалар бул ибрат үчүн, сабак алуу үчүн. Ошондуктан азыр кулак саласыздар. Кудай буюрса, Эрмек Каарынын небереси, уул небереси Улук Каары.